Ассаламу алейкум, амансыздарбы сүйүктүү досторум. Бүгүн биз сиздер менен ушундай холодец жасайбыз. Ал үчүн биз уйдун шайрактарын алдык дагы, жакшылап жууп тазалаган соң, сабиз, пияз, көк пияз жана татымына жараша туздан кошуп, суудан коюп, болжол менен 4 саатча кайнатканбыз. Жаш мал болсо 4 саат, карган мал болсо 5-6 саат кайнатабыз. Мына азыр биздики кайнап бүтүп, шайрактарды дагы тактайга чыгарып алган учурубуз. Жашылчаларды мына бул шайрактарды тургандан кийин кошсоңуздар болот, же бизге окшоп кайнатытканда деле кошуп ийсеңиздер болот. Эми мына сөөгүттөрүнөн эттерин ажыратып, эттерин 4 бурчтуу кылып турап чыгабыз. А сиздер билчү элеңиздер, холодецте Б витамини көп экендигин. Ал эми Б витамини мээндин иштешине, булчуңдарга, нерв системасына аябай пайдалуу экендигин. Эми болсо туурап дагы бүттүк, казанга салдык. Жанагы сорпосун болсо, жашылча дагы башкаларын кошпостон сүзгүчтөн сүзүп алабыз. Достор, бул каналды жоготуп ийбеш үчүн подписка бөлүмүн басып, жана жакса лайк белгисин басып коюңуздар. Ошентип достор, бардыгын казанга куюп алдык. Андан соң бул сорпону дагы жарым саатча кайнатып коебуз. Бүтөрүнө аз калганда сарымсактарды майда-майда туурап, кошуп ийебиз. Достор, а сиздерге холодец жагабы? А мен болсо аябай жакшы көрөм. Мынакей сарымсактарды кошкон соң лавр жалбырагынан да кошобуз. Андан соң чыналарыбызды майлап, акырындан холодецибизди куя баштайбыз. Бул холодец чындыгында пайдалуу жана чөнтөккө дагы ыңгайлуу. Эми буларды муздак бөлмөгө коюп койсок, уюп калат. Анан столго кое берсеңиздер болот. Тамагыңыздар таттуу болсун. Кийинкиде жолугушканга чейин сак саламатта аман туруңуздар.